Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештерим. Өзүңүздөргө маалым, буга чейин ушул расмий баракчамды ачтым элем. Фейсбукта, Инстаграмда. Эми Кудай буйрса мезгил менен чыгып, сиздер менен ушул баракча аркылуу дагы пикир алмашып, сиздердин ой пикирлерди угуу максатында ачтым. Расмий түрдө айтып койсом, менин баракчам Фейсбукта жана Инстаграмда Марипов Улукбек деген ат менен болот. Ушуну сиздерге баса бергиле айтып коеюн. Урматтуу мекендештерим, мен ушул ачылган күндөн баштап ушул менин аккаунтума келип түшкөн суроолордун бир бөлүгүнө жооп берип коюуну туура көрүп атам. Себеби чындыгында көйгөйлүү маселелер абдан көп. Бүгүнкү күндө чечилбей жаткан маселелер абдан көп. Буга чейинки жоголуп калган маселелер абдан көп. Ошондуктан мен кээ бир көйгөйлүү маселелерге жооп берип коюуну туура көрүп атам. Биринчиси, бул акыркы күндөрдө баарыбызга маалым, бул чек ара маселеси. Чындыгында кээ бир областтарда чек ара маселелери чечилген, демаркация, делимитация болгон. Эми бирок кээ бир областтарда чечиле элек маселелер дагы бар. Өзгөчө Баткен областында. Мына өзүңүздөр күбө болдуңуздар, кече күнү Баткен областынын жетекчилиги алмашты. Элибизде комиссар Катани деп айтабыз, урматтуу Өмүрбек Исакович Субаналиев генералыбыз жетекчи болуп дайындалды. Өлкө башчыбыз Садыр Нуркожоевичтин тапшырмасы менен, өкмөттүн тапшырмасы менен, мен ойлоймун, жаңы ушу Баткен областынын жетекчилиги коюлган тапшырмаларды так, кечиктирбестен жакшы алып барат деген ойдобуз. Себеби өзүңүздөр билесиздер, чындыгында Баткен областында кошуна өлкөлөр менен орусча айтканда неописанный баягындай территорияларыбыз бар, чектеш аймактарда. Ошон үчүн Өмүрбек Исакович кече жумушуна киришери менен өзүнүн пландарын түзүп, ушу маселелерди жеринде чечүүгө өзүнүн салымын кошот. Эми Баткен областында чындыгында маселе абдан оор. Биз мына урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич дагы баса белгилеп айтты, өкмөт тараптан дагы биз болгон күч аракетибизди жумшайбыз. Ошол жерде жашап жаткан жарандарыбызга жашоо турмушуна жардам бергенге, себеби өзүңүздөр билесиздер, чек арада жашаган биздин жарандардын ар бири мен баатыр деп эсептеймин. Ошол жерде чек араны мындай аскер катары ошол жерде жашаштын өзү эле бир баатырлык да. Ошон үчүн биз жарандарыбызга жардам берүү, инфраструктуралар, башка маселелерди аз карап атабыз. Мен ойлойм, ушу Баткен областына бир өзгөчө статус берүү жагы да аз каралып атат. Анткени маселе абдан көп. Ошон үчүн жаңы барган область жетекчилиги Өмүрбек Исакович дагы азыр бир топ сунуштарын даярдап атат. Биз бул боюнча да пикир алмаштык. Ушу жакынкы күндөрдө бул маселелерди биз чече баштайбыз. Андан сырткары, урматтуу мекендештерим, бүгүн эле мен бир жыйын өткөрдүм. Азык түлүк баасы боюнча коомчулукта чындыгында ушул маселеде оорчулук байкалып атат. Анын баарын сезип, көрүп турабыз. Мен өзүм деле буга чейин базарларды кыдырып, элдин арасында ушул маселелер боюнча толук маалыматым бар. Анткени мына ушул растительное масло, мына суу май, эттин баасы, күрүчтүн баасы жана башка ушул социалдык маанидеги продукты питаниялар чындап эле акыркы 6 айда, мына былтыр пандемия башталган учурдан баштап, мисалы мына суу май 163% кымбаттады. Ушунун себептерин, эмнеге ушуга жол берилди, чындыгында эле ушул маселе боюнча бир реалдуу кандай бир кадамдар жасалды, же болбосо сыртта дагы импорт кымбаттап атабы бизге келген товарлар, ушулардын баарын анализдедик. Чечиминде мен бүгүн тапшырма бердим. Бир топ өкмөт мүчөлөрү катышты. Кандай кылганда биз элибизге азыр продукты, ушул питание, тамак, аш, азык түлүккө болгон товарлардын бааларын төмөндөтүү жагы боюнча. Эң биринчиси
эң чоң поставщиктер менен сүйлөшүп, Россия, Казакстан бизге келип аткан ушул импорт келип аткан социалдык маанидеги азык-түлүк продуктлары боюнча. Андан сырткары биз мына Бишкек шаарында, Ош шаарында деги эле бардык шаарларда, аймактарда өзүңүздөр билесиздер, ярмаркаларды уюштуруу, жарманке деп айтабыз. Бул мисалы үчүн мына Бишкек шаарында, мына Жал кичи районунда бир аз жүрүп аткан, ушуну жайылтуу. Бишкектин ар кайсы аймактарына, шаардын ар кайсы жерлерине ушуну бир шарт түзүп берип, аны бир-эки эле жолу өткөрүп койбостон, биз аны туруктуу ушул ишемби күндөрү, жекшемби күндөрү элге бир удобный болгон жерлерди түзүп, түздөн түз поставка кылган соодагерлерди, өндүрүшчүлөргө ошол жерге шарт түзүп берсек, мен ойлойм, баа бир аз болсо да түшөт. Андан сырткары биз Айыл чарба министрлигине азыр тапшырма койдук. Ушул растительный маслону эмнеге биз өзүбүз өндүрө албайбыз? Мисалы үчүн ошол эле жүгөрү, кукурузный масло мына жүгөрүдөн чыгат. Семичкенин майын, же болбосо сафлор. Биз 85% импорт менен алып атабыз. Ушул өсүмдүк майын. Ошону жок дегенде 50%-ын өзүбүздө өндүрсөк деген талапты койдум. Министрлик бул боюнча толук кандуу иш алып барат. Андан сырткары эт маселеси, башка маселелерди дагы, өндүрүшчүлөрдү дагы ойлоп, ошол эле мезгилде потребитель, мына биз керектөөчү, өзгөчө шаардыктар керектөөчү катары дагы ушул жактарын бир тактап чыгууну мен тапшырма бердим. Андан сырткары, урматтуу мекендештер, мына айыл чарбасын каржылоо боюнча кечээ жакында мен токтомго кол койгонмун. Жеңилдетилген кредиттер боюнча 6 миллиард сомго биз банктарга берип атабыз. Мамлекеттик банктарга бул жеңилдетилген кредиттер, ФСК 9 деген долбоордун алкагында. Андан сырткары, урматтуу мекендештер, акыркы убакта мына авиабилеттер боюнча абдан бир чоң көйгөйлүү маселе катары көтөрүлүп атат. Чындыгында биз мигранттарга таазим этишибиз керек. Анткени мамлекеттин өнүгүүсүнө, накталай акчанын инвестиция катары келүүсүнө биздин урматтуу, кадырлуу мигранттарыбыз өтө чоң салым кошуп келип атат. 2 миллиард доллардан ашуун накталай акча түрүндө инвестиция. Андан сырткары товардык түрдө инвестиция алып келишет. Биз ошон үчүн мен учурдан пайдаланып, биздин мигранттардын баарына таазим этип, ошолордун жасап аткан бөтөн жерде ушундай бир кызмат кылып, элиме, жериме ушундай бир салым кошоюн, туугандарыма жашоо турмушун жакшыртайын деп иштеп жүрөт. Ушул жарандарыбызга мен терең ыраазычылык билдиремин. Ошон үчүн ушул авиабилет баасында биз азыр буга чейин дагы Алматыда болгон жолугушууда Россиянын өкмөт башчысы менен да пикир алмашканбыз. Азыр мына жакынкы күндөрдө биздин транспорт министрлиги учуп кетип атат Москвага. Ошол жакта өзүнүн коллегасы менен Москвада жолугуп, биздин президентибиздин жакында Россияга боло турган иш сапарында дагы ошол жерде кеңири талкуулоого бир шарт түзүлүп атат. Кудай буйрса, мен ойлойм, бул маселеде бир жакшы чечкиндүү кадамдар жасалат. Албетте биз Россиядагы эпидемиологиялык акыбалды дагы эске алышыбыз керек, урматтуу мекендештер. Бизде Кудайга шүгүр жакшырып баратат. Бирок ушул Россия өлкөсүндөгү эпидемиологиялык кырдаал, пока иш-чаралар биздегидей жеңилдей элек, ошо жагын дагы эске алышыбыз керек деп ойлоймун. Андан сырткары, буга чейин мына Алина Тентимишева аттуу биздин жараныбыз кайрылган. Билесиздер өзүңүздөр, ушул адвокаттарды тестирлөө жана лицензия берүү боюнча 2020 жылда ноябрда токтоп калган экен. Мен муну жеке көзөмөлүмө да алдым. Кечээ күнү биздин юстиция министрине тапшырма бердик. Буга чейин да каралып чечилип калган экен. Юстиция министрлигине ушу учурдан пайдаланып айтып коеюн да, эми бизди өкмөттүн деңгээлине көтөрбөй эле ушундай маселелерди министрлик жеринде чечиш керек. Көп узартпастан, ушунун негизинде дагы наразылыктар пайда болот, албетте. Ушундай маселени көтөргөн жараныбызга мен ыраазычылык билдирип кетмекчимин. Андан кийинки маселе, урматтуу мекендештер, мына студенттердин контракттары боюнча президентибиз Садыр Нуркожоевич тапшырма койгон. Бул боюнча биз азыр иш алып барып атабыз.
туура 2020 жылы окуу жайлар, жогорку окуу жайлар, мектептер көбүн эсе мына онлайн режимде окуду. Бүгүнкү күндө деле онлайн режимде окуп аткан ушул вуздар бар. Ошого байланыштуу ушул студенттердин контрагына жеңилдик берүү жагы боюнча жогорку окуу жайлардын жетекчилиги карап чыгыптыр. Бирок болгону 1000 сомдой эле бир жеңилдик кылыптыр да. Биз буга макул эмеспиз. Ошон үчүн буну биз кайра карап чыгып, бир башка жолдорун, механизмдерин карап атабыз. Бул боюнча бир жакынкы күндөрдө биз чечим алабыз, буюрса. Анан мен учурдан пайдаланып айтып кетейин деп атам. Өзгөчө ушу өкмөт мүчөлөрүнө, мамлекеттик кызматта иштеген жетекчилерге кайрылып кетейин деп атам да. Эмне үчүн бардык маселелер өкмөткө келип такалат? Себеби жер жеринде тийиштүү жетекчилер, региондордун жетекчилери, министрлер жана башка бул мамлекеттик ушул агентстволордун жетекчилери, фонддордун жетекчилери өз тармактарында ушул маселелерди өз убагында чечпегендиктен биздин жарандарыбыз ушул соцсет тармагы аркылуу, кагаз жүзүндө кайрылуу аркылуу бизге аргасыздан кайрылып атат. Ошон үчүн урматтуу жетекчилер, мен ушул учурдан пайдаланып айтам, сиздер тараптан коомчулук менен болгон байланыш жакшы эмес, начар деп айтсак болот. Ошондуктан ушул жака чейин келип атат жарандарыбыз. Ар төгөрөктүн төрт бурчунан келип атат, жазып атат. Мына мен баарын окуп атам. Мына азыркы учурда дагы мына мен бир топ маселелерди окуп атам. Ипотека жана башка маселелерди көтөрүп атышат. Ушулардын баары негизи тармактык министрлер, жетекчилер өз жеринде чечиш керек. Туура өкмөттүк деңгээлде чечиле турган маселелерди биз чечип атабыз, колдон келгенин жумшап атабыз. Ошондуктан ушул мен жетекчилерге расмий түрдө ушул Facebook аркылуу да кайрылып коеюн. Коомчулук муну угуш керек. Андан сырткары дагы бир маселе, мен мына Бишкек шаарынын милдетин аткаруучу Бакыт Жапаровичка кайрыла кетейин да. Сиздерге караштуу Бишкек Свет деген муниципалдык ишкана бар. Бул ишкананын жетекчилиги боюнча массалык маалымат каражаттарында акыркы 10 күндө 2 жолу маалымат чыкты. 2 жолу маалымат чыкты. Мен окудум өзүм, видеосун да көрдүм экинчисин. Биринчи маселе бул тендер маселеси. Өлкө жетекчилиги, өкмөт жетекчилиги, коомчулук тарабынан баарыбыз ушул коррупциялык көрүнүштөрдү, өзгөчө тендер маселелеринде эффективдүү колдонуу жагы боюнча маселе коюп атсак, бул жакта тескерисинче башкача жумуштар жүрүп атыптыр. Ошон үчүн бул маселени Бакыт Жапарович тез арада чечиш керек. Тез арада чечиш керек. Экинчиси, ушул жетекчилик боюнча мамлекеттик телеканалда мына көрсөтүлдү. Бул мындай учурлар калган бардык мамлекеттик муниципалдык кызматта иштеген кызматкерлерге, жетекчилердин аброюна шек келтирет. Тартип маселесин карашыбыз керек. Эгерде ушул мамлекеттик кызматкерлер, муниципалдык кызматкерлер баарыбыз өзүбүз адеп аклагыбыз, жүрүм турумубуз жакшы болбосо, анда биз кантип элди башкарабыз? Өзүбүз үлгү болушубуз керек. Жумуш учурундабы, башка жерлердеби, коомдук жайлардабы эл баарын карап билип турат. Ошон үчүн наразылыктар болуп атат. Ошон үчүн мен учурдан пайдаланып бардык ушул өкмөттүн структурасында иштеген, жер жеринде иштеген жетекчилерге кайрылам. Убакыт келди. Ар бирибиз өзүбүздөн баштайлы оңолууну. Ошондо мен ойлойм, биздин урматтуу жарандарыбыздан сөзсүз буга колдоо болот. Ошондо ишенич пайда болот бийликке болгон. Мен ушундай кайрылууну дагы туура көрүп атам. Ошон үчүн урматтуу мекендештерим, мына мен азыр бир топ суроолорду да окуп атамын. Сиздерден кечирим сурайм. Убакыт тар болуп атат. Азыр мына обед учурунда убакыт таап сиздер менен байланышууга туура келди. Эми Кудай буйрса ушундай маал менен чыгып, сиздердин жазган суроолор, сунуштардын баарына көңүл бурууга аракет кылабыз. Кийинки ушул түз эфирге чыкканга чейин баарыңыздар сак саламатта туруңуздар. Рахмат чоң.